Вот возникла конфликтная ситуация из-за финпола, который не сносит забор, и никто не принимает никакие меры. Вот, пожалуйста, две машины сошлись на финполе. Улица Жумабека. Финполиция не убирает забор. Вот, пожалуйста. Вот эта конфликтная ситуация так и должна была быть. Потому что сейчас уже целый год мы просим убрать забор. Есть предписание. Однако ничего не убирается. Өмірбек Бабановға байланышты қылмыш іші дағы әлі тергеуде. Бұл туралы Башқа прокурор Өткірбек Жамшитов бүгін журналистерге білдірді. Ал іште УКМК үліктеп жатқанын белгіледі. Ескерте кетсек, бұға чейін Өмірбек Бабанов 2017 жылдың 28 сентябрында Ошарының Амир Темир 16 кичи районының жашаушылары менен жолығып, шайлау алдындағы үгіт іштерінен жүргізуді, конституциялық түзілішті күшке салып өзгертуге шақырық жасады. Жана улуттық этностар аралық расалық, діни же регион аралық қастықты қозуту деген кинеменен айыпталып, қылмыш іші қозғалған. Бирок іздөө жарияланған емес. Бабанов учурда Россияда ишкерлік менен алектенип жүргөнүн анын саналашы парламент депутаты Руслан Казакбаев билдирген. Атамекен партиясына 23 апрелде митинг өткөрүүгө уруксат берилди. Бул маалыматты парламенттеги Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматов тастыктады. 1 май райондук администрациясы уруксат берди. 23 апрелге белгиленген тынчтык митинги Жогорку соттун имаратынын алдында өтөт, деди ал. Фракция боло турган иш-чарага катуу даярдык көрүлүүдө. 23 апрелде аба ырайы бузулат деген маалыматтан улам митингден катышуучуларына кол чатыр бекер берилет. Алар айтымында 2000 кол чатыр даярдалууда. 23 апрелде митинг учурда абакта отурган саясатчылар Өмүрбек Текебаев менен Садыр Жапаровдун талапкерлери чогуу чыгыш ары мурда кабарланган. Алар бул үчүн Атамекен жана Мекенчил партиялары бир штабка бириккенин маалымдашкан. Ош шаарында көп кабаттуу үйлөрдүн жана мекеме ишканалардын сырты ар кандай түстөргө боёлуп, кооздоло баштады. Шаардык мэриядан кабарлашкандай демилгени шаар мэри Талайбек Сарыбашев көтөрүп, иштин жүрүшү боюнча тиешелүү ишканаларга тапшырма берген. Азыр Ленин, Курманжандатка, Масалиев көчөлөрүндөгү 10 ашуун көп кабаттуу үйдүн 20 ашуун мекемелердин сырты боёлгон. Мындан ары да ар бир көчөдөгү имараттардын сырткы көрүнүшү жакшыртылат. Эскерте кетсек, Ош мэриясы өткөн жылы көп кабаттуу үйлөрдүн сыртын оңдоону баштаган. Алгач Кулатов кичи районундагы 2 көп кабаттуу үйдүн сырты боёлуп, балдар аянтчасы жана жол курулган. Маалымат булагы Калыс Медиа. Четелдик жаранды Кыргызстандын маршруттук айдоочусунун кылыгы оозун ачырды. Ал киши маршруттук таксидеги акчаң жок болсо төлөбөй койсоң болот деген жазууну күткөн эмес. Facebook социалдык тармагынын Өзбекстандык сегментинин колдонуучусу Кыргызстандын маршруткасында тартылып алынган сүрөттү жария кылды. Бул жол менен Египеттен келе жаткан Өзбекстандын жараны биздин өлкөгө келип, айдоочунун кең пейилдигине таң калып калды. Анткени маршрутканын салонунун ичинде төмөнкөдөй жазуу бар болчу. Эгерде жол киреге акчаң жок болсо, сарсана болбой машинадан түшө бер. Алла разы болсун. Колдонуучуларды бул билдирүү таң калдырды. Сөз аягында автор тегерегиндеги кишилерге жакшылык кылган адам сени кудай жалгасын деп жазат. Маалымат булагы Вестикейже. Былтыр Орусиянын аймагынан кыргыз жарандары тарабынан ташталган 75 ымыркай алынып келинген. Бул тууралуу парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот, укуктук маселелер жана Жогорку кеңештин регламенти боюнча комитетинин жыйынында депутат Табалды Тилаев билдирди. Былтыр Орусиянын аймагынан ата-энесиз калып ташталган 75 ымыркай алынып келиниптир. Мамлекет үчүн бул уят нерсе. Эмне себептен мындай болду? Кайсы мыйзамдарды өзгөртүү керек? Кимди жоопкерчиликке тартышыбыз керек? Бир жылда эле 75 ымыркай. Буга чейин мен мындай нерсени уккан эмесмин, деди депутат. Өткөн жылы аткарылган иштер тууралуу отчет берген башкы прокурор бул багытта тиешелүү иштер жасалып жатканын билдирди. Бул багытта жер-жерлерде алдын алуу иштери аткарылууда. 75 бала боюнча тактап маалымат берейин, деди башкы прокурор. Депутат буга ким күнөөлүү экенин аныктоо керектигин айтты. Себеби ал жакта миллионго жакын биздин жарандар жүрөт. Бүгүн 75 бала болсо, эртең 700 бала болот. Муну
токтотпосо өнөкөткө айланат, деди Тилаев. Thank you.